Мугалим бул билимдин булагы, акылдын казынасы, келечек муундун чыныгы тарбиячысы. Эмгегиңиздер түбөлүккө сый урматка татыктуу. Майрамыңыздар кут болсун! Жетекчибиз Асылкан өз өмүрүн бакча үчүн арнаган, адал эмгек, ак сөзүнөн танбаган, аруулукту жүрөгүнө туу тутуп, акылынан тарбиялык бал тамган. Жөнөкөйлүгүң баарына өзөк болсун, башкалардан өзгөчө сылык мүнөз, мугалимдик кесибиң билимге толсун, коллективде ынтымак бөксөрбөсүн. Кесиптик майрамыңыз куттуу болсун! Тарбиячы кызматты жаңы баштап, түйшүгүн кесибиңди аркалаган, бириктирип көңүлдү чачыраган, даана сүйлөп, сулуу жүзү жадыраган. Тарбиячыга жардамыңыз тийип турса, балдарың чуркап келип сүйүп турса, мындан башка бакыт барбы сиз үчүн? Бүт баары коллективиң сыйлап турса. Басканы бат, күлгөнү шат, ачык көңүл, айымсыз, үч кызга апа болгон, жан дүйнөсү мээримге толгон, оомат сизден кетпесин, жамандык кууп жетпесин. Тал чыбыктай ийилген, кашы көзү чийилген биздин Акмарал эжеке, сизге кимдер тең экен? Өздүк майрамыңыз кут болсун! Эжейибиз Гүлжамал, жүзүң жарык ай сымал, үй бүлөңүз тынч болсун, майрамыңыз кут болсун! Орто бойлуу, терең ойлуу, тыкылдаган мугалим, ар тараптуу, бийге шыктуу, мамилеге вечно, сүйлөгөнгө честно, майрамыңыз кут болсун! Узун бойлуу, ак жуумал жүздүү, үйдө сүйкүмдүү жар, бакчада болсо мугалим, мээрим төгүп иштеген, оор ишти да эптеген, эң башкысы уус чебер мугалим, кесиптик майрамыңыз кут болсун! Кыялыңыз кылыктанат татына, бүт бакча боюнча жагат баарына, адептүү бол, мыкты бол деп балдарга, пейили кенен, дили таза жамаатка. Даярдоо тайпасынын эжекеси Гүлханай, жылмаюуң жаркынай, ишине дайым так кылган, бүт балдарга сак турган. Музыка мугалими Нимадилла кызы Динара.